Ассалому алейкум, урматтуу Валюта каналынын көрүүчүлөрү! Силер менен кайрадан эле Валюта каналы. Кандайсыздар, туугандар? Көптөн бери видео чыгара элек элем тийиштүү себептер менен. Азыр мына бүгүн Кадамжай районундагы банктарды валюта курстары менен тааныштырып кетсем. Так, компаниянын банкты көрөбүз. Доллар 79, сатуу 80 экен, евро 83,5, сатуу 84,5. Рубль сүйүнтүп атат айткандай. Буюрса, иншаллах, мурдагы ценасына жетет 1,5га. 1,38 экен. Финка дагы 79, сатуу 80. Мына өзүңөр видеодо көрүп тургандай, мен только рубльди эле айтып кетейин, рубль бизге көбүбүзгө керектүү. Финкада дагы 1,38 экен, Бакай банкта дагы 1,38, сатуу 1,45 дейби, ошондой экен. Так, Айыл банкта рубль бул жерде дагы 1,38, сатуу 1,50 экен. Так, бул жер кайсы банк? Бакай банк. Доллар 80, сатуу 81, евро 84,5, сатуу 85. Рубль ал жерде дагы ошондой, ал жерде 37 экен. Эко Исламик банкта 1,36 дейт. РСК банкта доллар 78, сатуу 79, евро 83, сатуу 84. Бул жакшы. Көрмөй калыптыр, ошого мен өзүм эле айтып берейин. Рубль 1,38 экен бул жерде, РСК банкта дагы сатуу 1,45. Ошол, достор, силер менен колдон келишинче Кадамжай районундагы банктар менен тааныштырдык, валюта курстары менен. Ошол, достор, кийинки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта калгыла. Айткандай, видеого класс басып, мынандайды подписаться болуп, колдоп жибериңиздерди өтө өтө суранып кетемин. Сиздер үчүн класс басуу өтө оңой, мен үчүн бирок өтө маанилүү. Ошону эске тута кетсеңиздер. Рахмат.